Ошмунун медициналык клиникасынын дарыгерлери суроолорго жооп берет. Грипп кандай оорулар түрүнө кирет? Грипп өзү бул острый респираторный вирусный инфекция деген группага кирет. Бул аба аркылуу жугуучу, дем алуу органдарын жабыркатуучу инфекциялардын катарына кирет. Гриппке окшогон ОРВИнин 200ге жакын чукул вирустар бар. Алардын эң эле кеңири тарагандары бул аденовирус, риновирус, коронавирус жана ошол грипп чакыруучу вирус. Грипп оорусун кантип алдын алабыз? Гриппти алдын алуунун эң эле азыркы мезгилдеги эң натыйжалуу, эң ишеничтүү сактануучу жолу бул вакциналоо. Жылда быйылкы жылга ылайыкташтырып прогноз кылып, окумуштуулар жылына жаңы грипптин вакцинасын чыгарып турушат. Ошону мына осенний-весенний период деп коебуз. Башталуучу күздүн астында мына сентябрь-октябрь айларында гриппке каршы вакцина алып койсо өтө жакшы болот, грипптен сактайт. Именно грипп вирусунан. Башка вирустар дагы көп. Алардын ичинен эң эле бизге коркунуч жарата турган, осложнение көп бере турганы бул грипп оорусу. Үй шартында дарыланууга сунушуңуз? Сөзсүз түрдө жашаган комнатаны желдетип туруш керек. Проветривание деп коебуз. Ар саат сайын жок дегенде бир 10 минутага терезени ачып, азыркы бизде жаңы үйлөрдө салынып аткан пластик терезелер бул аба өткөрбөгөндүгүнө байланыштуу. Комнатанын ичинде инфекция болобу, кандай болот? Бул топтолот дагы, анан кийин туугандардын үй бүлөдө бири-бирине жугузуу көбүрөөк күчөйт. Ошон үчүн биз кеңеш берет элек, проветривация этип туруш керек. Анан кийинкиси бул комнатадагы нымдуулукту сакташ керек. Влажность воздуха деп коебуз. Ага азыр заманга жараша атайын аспаптар бар. Увлажнитель воздуха деп коебуз. Ошол увлажнитель воздуханы алып, айрыкча жаш балдар бар, карылар бар, комнатага увлажнитель воздуха коюп койгон өтө маанилүү жана өтө жакшы пайда берет алдын алууга. Анан жөнөкөй эле бул тамак ашты убагында же, полноценный тамакты же жана уйкуну жакшы кароо. Ушунун баары чогулуп келгенде биздин организмде иммунитетти пайда кылат дагы. Ал иммунитет бул инфекциялар менен күрөшүүгө өтө чоң жардам берет.